Эмне үчүн тандадым дегенде, бул машинаны эми өзүм айдап жүрдүм да буга чейин, Арризачы. Башка машиналарга караганда бул машина мага жакты. Баягы уже плюс минустарын билип калдым. Анан өзү да мындай комфортный, бүт управлениясы бар, помощник бүт баары бар дегендей, ошого алып. Так, достор, Чери салонго келдик. Кудай буюрса, машина алып чыкканы. Байкебиз машина заказ берген, максимальный, точно меникиндей машина, Чери Арриза. Кудай буюрса, азыр ошону алып кеткени келдик. Укмуш го өзүнчө эле. Канат байке өзү видеого тартып атат, жеңешкага видео атышат деп койбойсуң шефке. Мынакей, прайм комплектациясы окшойт бул. 3 070 000 рубль дейт го. Комплектация прайм экен. Мага ушунун дискасы жагат да, Канат байке, мага ушунун дискасы жаккан. Жакшы экен. Жакшы экен бул. 360 камера, бирок память жок, люк жок. Мынакей. И подсветка да жок булдачы. Сделать. Давайте побольше Так, мы мынакей. свет включим, да? Ничего себе, да-да-да. Побольше цвета для видео. Так, единственное, я хотела посмотреть амортизатор разрешения. Вот расскажите нам тоже, ну, то, что рассказывали мне. Так, вы кто у нас водитель? Вот. Вы Вот водитель, Канат. как зовут вас? Очень приятно, Мария. У вас шикарный автомобиль бизнес-класса. Сама езжу на таком уже год, кайфую. Вот подвесочка мягкая, спереди стекла акустические. Спереди поставили вам защитную сетку радиатора, потому что все-таки без нее никак. Подарок пусть будет. Снизу здесь пластиковая защита, но я вот сейчас езжу, вчера в кинотеатре была, очень снижает она дорожный просвет на 3 сантиметра. А так она высокая, но защиту поставите, съест дорожный просвет. Просто ездите аккуратно, либо потом поставьте какую-нибудь мне сигнал, если будете где-то там по полям ездить. Полностью диодная оптика, динамичные показатели поворота. Значит, по бензину только пятый, круговая, второй. На пятом она будет шустрее, это лучше. Я знаю, здесь не установлено, мы уже отказываемся. Показала практика, этот центрик, который нам ставил, съедает заряд аккумуляторной батареи. У меня постоянно садилась аккумуляторная, и проблемы были с автозапуском периодично. Я не пользуюсь уже, не нужно. Да, вот этот момент хотел уточнить. Не нужно. Штатный автозапуск у вас есть, но расстояние где-то 30. Знаете, да? Мгм. Все подушки безопасности по кругу, все стеклоподъемники, музыка шикарная Sony. Здесь у вас три фирменных аромата, и хватит на почти год. Это самое главное, потому что некоторые автосалоны не выдают. Я знаю. Они Кстати, себе забирают это просто. тоже пришла без ароматизаторов, но прежде чем выдавать, мы делаем отзывную и ждем, пока Черри пришлет. Потому раньше выдавали без, они были дефициты, потому что стоят они 15 тысяч рублей. Электропривод сидений, пожалуйста, память на двоих, атмосферная подсветка. По ключу понятно, да, тут у вас Да. родной штырь спрячете вот сюда, закроете. Это если у вас села батарейка, можно отсюда открыть, да. Длительно удерживая кнопку «Закрытый замочек», можно ее дистанционно завести. Плавное ускорение, плавное торможение, да. Это самое главное. Да, селективный мокрый робот трак надежный. Проверено мною по серпантину Сочи 45. Единственное, он перегревается, когда очень жарко, когда беспрерывная езда по пробкам 4-6 часов. Чувствуете, когда начинает дергать, остановитесь, чтобы Это пока летное стало время. Больше, знаете, да, за счет Да, того, что да. у меня вот так вот, а у вас уже вот так, потому что так, ну фиг с ним, что Чуть-чуть такая. Отпустили вниз, да? Да. Здесь уже спокойно помещается два больших чемоданчика. А здесь этот есть колонки, да? Да. Сабвуферы. У вас полный набор же. Музыка с сабвуфером, все дела. И наконец-то вот эта ручка. Да. Желанная ручка. У меня нет, я еще А у вас пачку- тоже нету, да? Нету. 23 нету, да. Удобно. А Ну мне сколько проехали? У меня маленький пробег, я рядом живу, в Островцах, 17 тысяч у меня надо. Хоть я дома ездила на дальнее расстояние, но тем не менее. Я тоже езжу на такие данный момент. 70 проехал, пока 70? Да, чуть-чуть пока нормально. Ну, третий год я продаю Ариза, нареканий по коробкам, по Ну, это, двигателю, слава знаете, богу, полностью. Ушундай машина алып чыгып беребиз, достор. Эгерде эме болсо, ала тургандар, желающий лер болсо, индивидуально машина, каалаган машинаңарды алып чыгып беребиз тандап, любой. Вот, значит, что еще интересного? Да, в принципе, вы, наверное, больше меня знаете по этой машине, да? Удержание полоса надо отключать. Совершенно верно. Она всегда Автостоп, знаете, автостоп, старт, старт, стоп, чтобы она не глохла. Знаете, да, скрытое меню, где выходит? А нет, это я Старт-стоп. первый раз слышу такое. А здесь есть такой, да? Да, она будет активирована. На Давайте моей сразу нету такой. выключим сразу. Давайте выключим. Зачем? Чтобы ее выключить, вот смотрите, если вдруг ребятам понадобится. Это, знаете, старт-стоп, когда она на светофоре глохнет, а потом Я сразу знаю, я знаю. Вот. Не, Интересно не такое? Да, заводите, тоже есть. Не заводя двигатель, вот так вот делаем, и выходит скрытая панель. Сейчас, подождите, я включу. Вот так, видите, она скрытая. А, скрытая Вот у панель. вас включено, видите, сейчас старт-стоп. Выключаем ее и обратно. Всё, А, понял. круто. Буду знать. А можете еще вот подсказать? Да. Вот когда люк открыт же, ну, не люк, а вот шторка люка. Да. И когда машину закрываешь, она закрывается автоматически. Можно так сделать, чтобы она оставалась? Это к дилеру. А это к дилеру, да? Да, это заводские. Но вообще могут так сделать, да? Ну, вообще не все будут с этим копаться, но вообще в настройках можно сделать А, по умолчанию, все, да. все. Окей. Так, по остальным понятно. В каком режиме ездить, тоже знаете, да? В основном в нормале езжаете. Да. Эко по пробкам только, спорт обязательно периодически включаем, выгуливаем, очень Датчик полезно. слепой зоны. Подышать. Да? Так, давайте фотографироваться, что ли? Фотографироваться? Да. Так, мынакей. Сонун экен. До свидания, всего хорошего. Так, кудай буюрса, мынакей машинаны алып кетип атабыз. Таке, бир эки сөз айтып кой. Жигиттер, ассалам алейкум. Короче, бул байкеге өзүнчө индивидуальный подход кылдык. Байке өзүнчө чалып, өзүнчө машина алып чыгып берейин деп 3 жылга чыкты. Эгерде кимдерге ушундай өзүнчө мага могул машина керек 3 жылга десеңер, эсептеп беребиз. 4200дөн айланды күнүгөчү. Анан первоначалкасын кичине биз көбүрөөк алдык, ошого машинаны арзаныраак кылып сүйлөшүп бердик. Элдер сурашат го, эмнеге 4 жылга чыгара бересиңер депчи. В случае чего, мисалы, ал арендадан лишний чыгарбайбыз, мисалы, 3300дөн ашык эмес да. Бул байке болсо өзүм кылып алам деди, нормальный, комфортный цена га чыкты. Эгерде кимге желание болсо, жазыңыздар, чалыңыздар. Сөкпөңүздөр. Ооба да. Может, кимдир бирөөгө действительно керек болуп атат. Ооба да, мисалы, чалып да сурап атасыңар, мисалы, 4 жыл слишком көп болуп кетет, азыр, мисалы, 30дамын, 34кө чыгып кетем депчи, 35ке чыгып кетет экен, мисалы, деп. Эгерде 2 жылга, 3 жылга эсептетип бер десеңер, 2 жылга, 3 жылга деле эсептетип Силер чыгарып беребиз. кыла алабыз десеңер, мисалы, 2 жылга деле 5200 же 5,5дан айланат. Мисалы, 2023-жылы ушул машиналарды 120 миңденби, ушундайдан беришкен. Азыр 24-жылы ошондой эле цена га чыгып алып чыгып бердик биз байкегечи. Бир сыйра машинаны көргөзүп кой, байкеден да бир интервью алып коелу. Ооба, мынакей машина чыкты, чекчейип турат, без номеров. Кудай буюрса, эртең ГАИге барып жаңы номер тагылат. Мына черный дискалар кимге жагат, кимге жакпайт, комментарийге жазып койгула. 18-радиустагы черный дискалар, бул ультра блэк деген комплектация экен. Могу жактары черный, черный. Эми черный десек, өткөндө комментарийге жазып турсуңар, кара деп айткыла деп. Мына бул жагында өңү кара экен. Диск. Могу дөңгөлөктөрү да кара, ичи дагы кара, салону дагы. Анан могу радиатордун решеткасы дагы кара экен. 2024-төр ушундай экен. Сетка коюп берди подарок кылыпчы салондон. Анан кийин дагы эмнени подарок деди? Эмесин, картер. Защита картера тоже подарок деди, ооба. Полик. Поликтер, төрт полик, аптечка. Багажник. Азыр көргөзөйүн. Мынакей, төрт коврик мондай резиновый. И мынакей, арт жагын карагыла, төрт коврик. Арт жагына дагы коврик. Аптечкасы барбы же жокпу буда? Аптечка бербептир го таке. Аптечка жок экен. А кстати, меникинде деле жок да аптечка. Бериш керек негизи. Шумка экен. Мынакей, 2024-түн, 2023-төн мына Монздан разница. И могу ичинен дагы ачылат, как американецтер сыяктуу эле кылып баштаптыр го китайцтер. Ошондой. Азыр бул машинаны алган байкеден, Канат байкеден дагы бир сыйра комментарий алабыз, бир эки сөз, кудай буюрса. Так, дагы бир жолу салам алейкум, Канат байке, ак тулпарыңыз кут болсун. Рахмат. Таке. Бүгүн Чери Арризо 8 Канат байке алып чыгып бердик. Канат байке, сизден бир эки сөз, машинаңыз кут болсун, куттуктап кетели. 24-жылкы. Пробег канча болгон азыр? Пробег. 12 эле километр. 12 километр экен. Буюрса Пробеги. 12. 12 километр. 12 миллион километр жүрсүн. Эмне деп айтмакчымын, жигиттерге рахмат, оперативно иштешти, айтты, кылды. Келгиле дагы, ишеничтүү балдар, 100% гарантия. Келип каалаган машинаңарды ойдогудай кылып алып чыгып кетсеңер болот экен. Мен бир эле жолу чалдым, мына таке келди, таке менен тарс тарс сүйлөштүк, айтты: «Братан, мондай мондай күндөрү чыгат», — деди. Хоп дедик. Мына бүгүн, иншалла, понедельник чыгарып кетип атабыз машинаны, буйрусун. Эми силерге да рахмат, жигиттер, ишиңерге ийгилик, ар дайым элдин кызматында жүрө бергиле. Самый главный, таза, честный иштесеңер, баары силерди колдойт, баары силердин эмеңе, тарабыңарда болот. Ооба. Буюрса, ошондой. А так машина бомба, ойдогудай машина чыкты. Чери Арризо 24, анча мынча изменениялар бар экен, черный диска, черный молдинг, короче, ничего не надо переделывать дегендей. Ошо, кыскасы, рахмат жигиттерге, рахмат, алла ыраазы болсун. Дагы бир суроо, Канат байке. Өзүңүздү тааныштырып кетиңиз, кай жактан болосуз? Мен Андан өзүм кийин ошону. Мен өзүм Нарындын кулуну болом, Нарындан болом. Москвада көп жылдан бери иштейм. Ошо эмгек кылып жүрөбүз. Көп ойлонуп, кимден алсам, кимден албасам деп, мына окончательный вывод чыгардым, ошо силерге кайрылдым. Эми мындан ары биздин обязательство только машинаны вовремя төлөп, вовремя чыгарып кетиш керек, ошол эле. Ооба. Так, эмне үчүн Арризону, Чери Арризо 8? Эми эмне үчүн тандадым дегенде, бул машинаны эми өзүм айдап жүрдүм да буга чейин Арризочу. Башка машиналарга караганда бул машина мага жакты. Баягы уже плюс минустарын билип калдым. Анан өзү да мындай комфортный, бүт управлениясы бар, помощник бүт баары бар дегендей. Ошого алып, берки паркетниктерге караганда седан кичине удобныйраак деп, шустрый машина. Башка машина айдап жүрдүм, 70 000 километр айдадым, эч кандай нарекание болгон жок, только иштеп эле аттым, ошого жактырып алдым, ошол. Хорошо. Ошо, достор, комментарийге куттуктап, Канат байкени куттуктап жазып койгула. Баарыңарга ишиңерге ийгилик. Келгиле, жигиттер, балдарга кайрылгыла, ишеничтүү балдар. Бул машина 4 жылга эмес, 5 жылга эмес, 3 жылга алып чыктык. 3 жылга. 3 жылга алып чыкты, жигиттер, мындай. Ошондо айтып коюңуз, эмне үчүн үч Дагы бир жылга? жолу бир кайталап кетейин. Каждый адамдарга индивидуальный подход кылат экен. Өзүңөр. Мындай, кандай десем, өзүңөр выбирать этет экенсиңер, кандай условияда чыгарып бер, кандай кыл. Кааласаңар 48 айга, кааласаңар 42 айга, кааласаңар 36 айга. Мына мен 36 айга чыгардым, 120 миңден платеж. Ошону мен уверенно чыгарам деп, мына жигиттерге кайрылдым, ошого алдык ушул машинаны. Каждыйына индивидуальный подход экен, каждыйыңар келсеңер, өзүнчө сүйлөшөсүңөр. Ооба, жигиттер, вопростор болсо, алдыда номерлер жазылган, чалыңыздар, жазыңыздар. Номерлерге жазыңыздар. Жигиттерге кайрылгыла. Мына мен гарантия деле айта алам, гарантия менен. Нормальный жигиттер, келгиле, ишеничтүү, любой машиналарды чыгарып кетсеңер болот. Белес таксопарктерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат.